Сооп иш адамды сооп ишке, жакшылык ишке жетелейт. Күнөө иш адамды күнөө ишке жетелейт. Адам сооп ишти кылган сайын, жакшылыкта жүргөн сайын көкүрөгү кеңейип, жакшылыкка бет алып, сергек, шамдагайлыкта жакшылык ишке умтулат. Бул эмнеден кабар берет десе, жакшылыкта жүргөндүгү экинчи амалга дагы Аллах Таалам тараптан жеңилдик берилгендиги, бул биринчи сооп амалдын жазасы катары, жакшылык катары дагы бир сооп амалга Аллах Таалам тараптан жардам берилгендиги дейт. Ал эми күнөө иш деле ошондой. Күнөө иш кылып жүрүп дагы күнөөгө түшсө, ал биринчи күнөөнүн жазасы. Алла сактасын. Куранда бул боюнча көптөгөн аяттарда келген. Мисалы, сооп иштин үстүндө жүрүү, жакшылыкта жүрүүдө кийинки дагы жакшылыкка жеңилдетилиши, Аллахтын ага жардамы түшүшү. Ниса сүрөсү 66-68 аяттарда Аллах Таалам айтат: "Валау аннахум фаалу ма юазуна бих, лакана хайрун лахум ва ашадда таthбита." Эгерде алар эмнеге үгүттөлдү, эмнеге насаатталды, үгүттөлгөн, насаатталган баяндарга амал кылышканында аларга жакшы болмок дейт. Жана аларга бекемделмек. Ушул аяттар, баяндар, эскертүүлөр аларды бекемдемек, түздөмөк, туруктуу кылмак деп атат. Эми караңыздар. Ошо амалдан кийин кандай натыйжалар келет экен? Баяндарга, жакшылыктарга, эскертүүлөргө амал кылганда. Ва идан ла атайнахум мин ладунна ажран азима. Биз аларга чоң улуулуу соопторду бермекмиз. Ва ла хадайнахум сирата мустакима. Биз туура жолго салып коет элек дейт. Амал кылуу менен, жакшылык ишти амал кылса адам, биз аны туура жолго салып коймок элек дейт. Бул туура жолго салып коюу каяктан келип чыгып атат? Эгерде үгүт насааттарга, жакшылыктарга ээрчип амал кылганда, биз аларды туура жолго салмакпыз дейт. Жакшылыкта жүрсөңүз, кийинки жакшы иштер, сооп иштер жеңилдетилип кете берет. Күнөө иште жүрсөңүз, кийинки күнөө иштер жеңилдетилип кете берет. Күнөөнү күнөөгө жетелейт, соопко жетелейт.